Кыргызстан Ислам университетинин проректору, аалымдар кеңешинин мүчөсү Марс Ибраев устазым бар. 75-жылы төрөлгөн, менин өкүл балам болот, бирок устазым. Мен андан 2 жаш кичүүмүн. 77-жылы кедей дыйкандын үй бүлөсүндө төрөлгөм. Экөөбүз сүйлөшүп атып, мен айтып калдым: 75-жылы төрөлгөндөр 77-жылы төрөлгөндөргө жетпейт экен. Мына, Кыргызстанда 77-жылы төрөлгөн таанымалдар бул деп баарын санап бердим дагы, а түгүл дүйнөнү дүңгүрөткөн боксер Мейвезер дагы 77-жылы төрөлгөн, бизге классташ экен десем, Марс устаз жылмайып туруп: «Мен азыр 75тердин атынан бир адамды айтам, ал баарына тете», — деди. «Ким?» — десем, «Чубак ажы», — дейт. Устазым экөөбүз тамашалашып сүйлөшкөн менен, Чубак ажы чын эле көп адамга тете болчу. Китеп окуу жагынан, китептердин окуган, китеп менен ооруган, жөн эле окуп койбой, анализдеп, өзөгүн түшүндүрүп бере турган Кыргызстанда мен тааныган беш алты адам бар. Анын бирөөсү Чубак ажыкем эле. Чукугандай сөз тапкан, караңгыда көз тапкан жагын баарыңыздар билесиздер. Илгери бир Чубак ажыкем жаңы чыгып аткан мезгилде журналисттер жана башка адамдар болуп чогуу отуруп калыптыр. Анан арасынан бирөө минтип калды дейт: «А силер молдонун окуусун окупсуңар, молдо турбайсыңарбы? Ушул жерде көбүңөр арак ичпейт экенсиңер, чылым чекпейт экенсиңер, тияка барбайт экенсиңер, антпейт экенсиңер, минтпейт экенсиңер. Анан бир күнү өлүп калгандан кийин тиги дүйнөгө барганда силер айткан бейиш жок болуп калса, жаман банкрот болосуңар го, бул дүйнөдө жыргап албай», — деп десе эле, Чубак ажекем жооп берип калды дейт: «Туура айтасыз, биз антпейбиз, минтпейбиз. А силер чылым чегет экенсиңер, арак ичет экенсиңер, антет экенсиңер, минтет экенсиңер. Анан бир күнү өлүп калгандан кийин тиги дүйнөгө барганда силер ишенбеген тозок бар болуп калса, жаман банкрот болосуңар го, бул дүйнөдө ибадат кылып албай», — десе эле, тигилердин өңдөрү кубарып отуруп калышты дейт. Бир жолу бирөө суроо берип атат: «Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба дейт, буга кандай карайсыз?» Ажекем болсо: «Эң эле сонун карайм. Молдонун айтканын кылгыла, кылганын ансыз деле кыла албайсыңар. Молдо байкуш кышында таңда туруп алып даарат алат муздак сууга, силердин эки дүйнө бактылуулугуңарга деп дуба кылып намаз окуйт, сасып кеткен денени кепиндейт, үйлөнгөндөрдү бактылуу болсун деп никесин кыят, жаназаңарды окуйт. Силер мунун баарын кыла албайсыңар, берекем. Айтканын кылсаң эле бактылуу болосуңар», — деди. Чубак ажекем өзү кыйын киши болчу дагы, бир сапаты коркпогон, акыйкат үчүн падышадан да коркпогон, башкадан да коркпогон, чындыкты айтып жүрчү. Мен ойлоп көрсөм, ушу Чубак аттуунун баары кыйын болот экен деп калдым. Манаста ак балтанын чубагы, Манастын мыкты чоросунун бири болгон, жоон билек, далылуу, кармаша келсе карылуу, алышсаң адамдын алы жетпеген, арыстан тишиң өтпөгөн дейт. Андан кийин бери келгенде 33 обон чыгарып, 33 жашында көз жумган Чубак Сатаев. Кыргыз өнөр тарыхында бир ай тынбай филармонияга концерт берген Чубак Сатаев болгон. Элдин баары Чубак Сатаевди көрөлү, ырын угалы деп өлдү өлдү, минди минди, билет жок, кырылып, бир ай концертте Чубак Сатаевди көрүшкөн. Биз дагы баягылар тобу Чубак Сатаевди туурап Куурчак театрына 15 күн концерт бердик, эч ким келген жок. Чубак ажыкемди билесиңер, барган жерден миңдеген адамдар тосуп алган, аябай жакшы көрүшчү. Бир күнү Чубак ажы өзү айтат: «Түштүккө Алай тарапка барып калдым, 20 000 киши күтүп туруптур», — дейт. «Анан баары кол сунуп, учурашкысы келгенинен көңүлдөрү сынбасын деп, баары менен учурашканга аракет кылдым. Ошол учурашканга эле 4 саат убакыт кетиптир», — дейт. Көрдүңүздөрбү адамдардын сүйүүсүн? Азыр эми 20 000 эмес, 20 адамга кадыры өтпөгөн. Кээ бирөөлөр Чубак ажы андай мындай деп айтып жазып атышат. Алар тобо келтирбесе, акыбалы кыйын болот деп ойлойм. Мен Чубак ажыкем менен жакшы, жогору, оор сөздөр менен тамашалашып калчубуз. Мен сүйлөсөм эле күлө берчү. Ошо күлүп жүрө бербей, 45 жашында узап кетти. Мавлид кечелеринде кандай бир жакшылыктар болсун, Чубак ажекени чакырганда мен «Кыргыз Республикасынын эл аалымы» деп чакырчумун. Анан ажекем жаныма өтүп баратып: «Рахмат, олуям», — деп койчу тамашалап. Үчөө мечиттен чыгып баратып. Айтып атат дейт: «Сен кимдин сабагына барасың?» — десе, бирөөсү: «Мен Максат ажынын сабагына барам, жаман ойлондурат да», — десе, экинчиси: «Мен Абдышүкүр устаздын сабагына барам, жаман ыйлатат да», — десе, үчүнчүсү айтат дейт: «Мен Чубак ажынын сабагына барам, жаман күлдүрөт да», — деп. Чубак ажыдай аалым кыргызга келген бир береке эле. Эми анын айткандарын, бизге калтырган сөздөрүн улап, айтканын аткарып жүргөнгө Кудай Таала насип кылсын. Ажыкеден 12 саат мурда Бишкек шаарынын казысы Садырдин устазыбыз көз жумду. Көкүрөгү Таластай, көрүнүшү Манастай болгон устазыбыз эле Улукмар ажыке кетти. Кудай Таала пенделерине эч качан жамандык каалабайт. Эгер бир тагдырды жазган болсо, демек, артында сыры бар. Өтүп кеткен дүйнөдөн биздин устаздарыбызды жана жалпы таанымал өнөр адамдарын, дарыгерлерди, ушул оорудан өтүп кеткен баарысын Кудай Таала өзүнүн мээримине алсын, тиги дүйнөдөн бейиши менен сүйүндүрсүн. Үммөт деп күйүп жангандар, акырет жайда майрам бар. Өлүм жаман болсо эгер, өлбөйт болчу пайгамбар. Бүт кыргыз түгөл ооруду, ким жеңет келген ооруну? Көрмөксөң болбой кантелик, асылды дагы тооруду. Адамдан Чубак ажы кем, аалымдын эле сонуну. Орто Азия кайгырып, илимде деңиз соолуду. Ардактуу кадыр баркы бар, акыл элең алганга, асыл элең аржанга. Өкүнбөгөн калган жок өмүрдөн бутуң тайганда. Сен кетип нурлуу жайларга, калың журтуң жер муштап, кала бердиң арманда. Каршы чыккан жан болбос тагдыр башка салганга. Бизди да бир күн күтөт жер, баркың жок болсо ким эстер? Чоң аалымдын кеткени сыр ачылбай текчеде, жетим калды китептер, арман ушул армандыр. Капыстан өчтү жанган нур, даярдаган Кудайым сүйүнгөн жерге баргандыр. Мураскерим Ала Тоодон деп пайгамбарым тосуп алгандыр. Имам Азам Абу Ханифа, коргодуң жолун дайыма, мекенибиз бирге деп чакыргандыр жанына. Туура багыт көргөзүп келгенсиң элдин багына. Жактырган жашы карысы улуу диндин ар качан урматтуу болдуң намысы. Бир акыйкат бар экен айта турган дагы ушу: Кудай деген канчалар өлүм даамын эрте кеч таткан тура баарысы. Ибн Сина кадимки күндөй болуп көрүнгөн, окумуштуу дарыгер, жүзүнөн нуру төгүлгөн. Ааламды дүңгүрөтсө да, качалбаптыр ал дагы Жараткан айткан өлүмдөн. Пайгамбарым деп бүтпөгөн, көкүрөгүндө кусагый, хадис жыйнап, жаш төгүп, башкача күткөн урмат сый. Сөздүн гүлүн терсе да, бүт үммөткө берсе да, көз жумган имам Бухари. Матуруди абыдан акыйдаң ишеним жолун ачыктап берген Кабылан, алдына киши салбаптыр акыйкат илим жагынан. Кимдер гана өтпөгөн Орто Азия топурагынан? Калыгул Байымбет дагы, кечең Арыстанбек, бүт баары куйручу Кыдыр акелер кабырга жатып уктады. Илим өнөр изинде булар Кудайдын оолуялары. Жалалидин Руми Жараткан деп жашыптыр, мээримге ороп сиясын, месневисин жазыптыр. Алы келбей өлүмгө ал дагы көргө жатыптыр. Кожо Ахмет Иясави бар, даңктаган баатыр акындар, улуулук жолду түшүнгөн уруху күч асылдар. Ай күнгө тете жандардын айтууга толук акым бар. Тагдыры катал өзгөргөн, азаптан жаның өрттөнгөн. 30 том Мапсут китебин окуучу шакирттерине оозекиң айтып өткөргөн. Канча жыл зындан түбүндө сараксиң өткөн өзгөндөн. Саид Нурсин нуралым соолутпай диндин булагын, 130 китеп, 14 том укмуштай Куран тафсирин тартуулап кеткен үммөткө жандырып бакыт чырагын. 80 илим жат билген бир Жараткан экен Кудайым. Фатванын болгон атасы Казы Канжандын тазасы, Кудайым деген такыба кыйлага тийген батасы. Бул көчүптүр жалгандан, буйруктун болбос катасы. Сирожидин Оши аалымы кадырлуу баары тааныды, өзгөчөң экен байкасак улуу динге салымы. Өлүмдөн бул да качалбай өчүптүр өмүрү жарыгы. Хиндистони илим тандаптыр, чырпыктайдан жандаптыр. Көзүң өтүп кеткенче эмгегин элге арнаптыр. Жараткандын досу экен, ал дагы тирүү калбаптыр. Абдулмажит кары керемет, акыйкат катып не керек? Аябай сонун киши экен, андай жан азыр келе элек. Өлүмү башка жеткенде өмүрдү сурап, кудайдан ала албаптыр келе деп. Аппак сакал жайкалган, акыйкатты жар салган, Ала Тоо эмес, бир гана атагы алыс таркалган Абдусатар устаз да акка моюн сунуптур, ажалды кимдир кайтарган. Молдо Шакир аалым бар, жүрөктөн аты дагы эле, илимде туура жазуудан сабагы жанга дар эле. О дүйнө кеткен, бул дагы кетирбес кай күч бар эле? Казактын Абдугапары арыстандай сүйлөйт деп алыска кеткен атагы. Кыргыздан илим алыптыр, бир тууганбыз деп атайы. Жараткан күчү түбөлүк, кайрандын бүттү сапары. Садыридин Казыкем олуянын тукуму, 50гө чыкпай узады, өмүрдүн болбой узуну. Күтпөгөн жерден жоготуп, эстеген сайын жүрөктөр ыйлап турган учуру. Улукмар ажы Кантели жети тилде сүйлөгөн, ак тилектүү асыл жан, акыйкатка үндөгөн. Арманга салып баарысын, алдагың өттү дүйнөдөн. Ушундай чубак устасым, бир чети досум, сырдашым, көз жумганда элиңдин көргөндүрсүң сыздашын. Билебиз, 45 жылда да өзүңдөй аалым чыкпасын. Кайрылып элге келбейсиң, ыйлабасын, ыйласын. Бейишти көрүп жылмайып, буюрса, кабырда жаның жыргасын. Кече кайгырып дүйнө сурады, көңүлдөр чөккөн убагы. Билбегендин баарына жөн эле чубак өлгөндүр, билгенге бир тоо кулады. Жарк эткен күндөй көрүнүп, баттың да кайра бөлүнүп. Калдайган аалым табылбай, кабырга турат сөгүлүп. Көргө көмдүк десек да, кете бердиң, кайраным, көңүлдөргө көмүлүп. Жашайсың жүрөк тамырда эми мекендин ар бир таңында. Ким качан барат артыңдан, бир кудайга маалымда. Жолукканча жүрөрсүң сахабалардын жанында. Өчпөстөн атың айтылат, ой, дүйнөдө үммөт барында, эй.